Короче, бүгүн 5-ай, 2024-жыл. Мобу кафенин сыртын, атын айтпай эле коелук, бирок кафеге кирип заказ бердик. Бүгүн төрт шашлык ассорти, кола литровый дан экини жана ошондой эле башка бирдекелерди. Счет 3979 сом чыгыптыр. Процент бул жактан 15% дейт, эсептеле. 15 проценти эле 519 сом болот экен. Ошондо кафенин ээси бизден полный акчаны алат дагы, 15 проценттин 15 проценти толук официанттарга түшпөйт экен. Канча процент деди? 6% алабыз деп. 6% официанттар алат экен да. Ошондо получается, биз жеген тамак еще обслуживание сына кошуп туруп бизге түртүп коет экен да. Ошондо кафенин ээлеричи. Полный айлыгын төлөйт экенбиз да. Биз айлыктарын төлөп, еще 6 эле процент эметип экен, элестет. Официант 6 эле алат экен. 6. Калган Еще официанттын айлыгын тигил кайра кафенин ээси алат экен. Ошонун негизи мобу кафенин, баардык кафелерге чара көрүлүш керек го.